Мага азыр аябай пайда берет ушундай жардамы. Негизи мунун кайчы менен анан борду сатып алганда. Акмарал Рахматилла кызынын сүйүнүчүнө чек жок. Себеби жакында эле ага мен ийгиликтүү бизнесим деген долбоорун алкагында жаңы заманбап тигүү машинеси жана айрым жабдыктар белеке берилиптир. Машинаны алгандан бери дагы ушундай өнүгүү болуп атат, көйнөк тигип, курактан башка дагы көйнөк тикким келди. Негизи өзү бул карантинге чейин үйдө отуруп, ошо машинам жок, анан жеңемдин машинасын алып келип, ал деле азыр эми бир мен деле тигейин үйдө отурам дегендиктен ошо шевени машинасын сурагандан ошо машинамсыз калгандыктан мэрия тарабына барып кайрылып эме кылсам. Бактылуу адам экенмин, ошентип менин ийгиликтүү бизнесим боюнча бизнес долбоор менен мэрия катташып ошондой берип аткан экен. Анан акысыз берилип аткандыктан алып ошо жаңы бойдон келди упаковкасы менен. 27 жаштагы Акмарал Рахматилла кызы күйөөсү менен ажырашып кеткен. 3 баласы менен төркүнүндө отурган жаш эне ушинтип пандемия маалында активисттердин колдоосу менен кичинекей ишин баштаптыр. Анан мындай дагы жылдыз формасында дагы түшүргөнүм бар. Бул менин заказым. Мындай түстү кылып, мында 4 көзү болот. Ушундай. Бунун материалдын аты Королевский деп коет. Акмарал негизинен курак жер төшөктөрүн тигет. Баткенде аны жакандоз деп коет. Түркүн түстүү кездемелерден тигилген курактардын арасында эскиден калган мотивтерди да Акмарал жаңы өзү ойлоп тапкандарында көрүүгө болот. Бул курактыгы көзү 3 көздүү. Муну мен интернеттен көрүп калгам ушул модасына. 3 эме көз чыккандыктан булар мончок сымал болуп чыккан да, мына көк мончок болуп кызыл эме материалдын сыртында көк мончок ушул жайнап тургандай кылып түшүргөм негизи. Буну мен өзүм фантазия болгон, что радужный кылып ушун ар түстүү кылып түшүрүш болду максатым ошол. Акмарал 4 жер төшөктөн турган комплектисин орто эсеп менен 5000 сомдон сатат экен. Андан тапкан каражатынын бир бөлүгүн ишин кеңейтүүгө топтоп жаткан чевер келечекте кичи тигүү цех ачкысы келет. Заказым көбөйүп, өзүм ушундай жетише албай жатсам, өзүм жаныма жардамчы кылып алам кыздарды, ошентип шие өзүм колдоп эми буюрса эми бизнесмен болуп кетсек жардамга аракет кылам мен деле. Мага окшогон ушинтип кыйналып балдары менен үйдө отурган, же болбосо колунда баары жаш кыздар болсо деле ошолорду ишке жумушка чакырмакмын. Баткен шаарында пандемия маалында жалгыз бой энелерге көмөк берүү долбоорунун ыктыярчысы Гүлкайыр Дүйшеева Акмарал Рахматилла кызы менен бирге дагы 16 адам тандалып алынганын айтып, бул колдоо үйдө отурган энелердин жашоосун жакшы жакка өзгөртөөрүн белгиледи. Акмаралды биз ошол бардык эле башка үй бүлөлөр сыяктуу эле ошол туура тандалып алынган деп ойлойм. Себеби бул кызда өзүндө шыгы бар, таланты бар, анан өзү кызыккан жумушту аркалап кетип жатат да азырчы. Болгону эле ушул тигүүчү машина жетишпей турган экен өзүнүн бизнесин алып кетүүгө. Мен ойлойм, келечекте Акмаралдан белгилүү дизайнер чыгат деп да айтсам болот. Себеби өтө шыктуу кыз, таланттуу кыз, анан өзү өтө аракетчил. Ошондуктан мен ишенем, ушул буюрса көптөгөн ошо заказдарды алып, өзү айткандай мүмкүн тигүү цехин ачып, башка өзү сыяктуу кыз келиндерди жумушка тартып, ошол менен эле катары өзүнүн үй бүлөсүн багууга толук мүмкүнчүлүгү болот деп ишенемин. Сабыр Абдумомунов, Азаттык, Баткен.